Assalamu alaikum. Байкенжи каналдын көрүүчүлөрү. Сиздерге 18ге 6 болгон сарайды көрсөтмөкчүбүз. Азыр дубал менен ошо дубал бүттү. Биздин Ноокат району Кыргыз Ата өкмөтүнүн көтөрмө деген айылдабыз. Класс комментарий калтырып кетиңиздер. Короче, ичи могул ичинен ичи 5-10 болду. Сыртынан дубалдын сыртынан сырты 5,90 болду. Кирпич 8.000 кирпич кетти вообще. Урганыбыз наул алды жагы 6 каза менен бүттү, урулбайт башка. Дерезе айнек коюлат, наул күн жага. Дубалы полный бүттү. Фундаментин общий 1 тонна 800 цемент кетти. Bir машине шагал кетти, bir машине таш кетти. Эми акур менен астына стяжкасына дагы bir машине шагал кетет. 1 тоннадай цемент кетип калат. Бул бир эле катар мал байланат. Анау эшик 3 эшик чыкты. Ортодон 1 эшик. Мол чекеден дагы 1 эшик чыкты. Мол жактан койго камай турган места болду. Мол дубалдан мол жерге чейин 1-2 метр. Буюрса дагы мынау кийинкилерин дагы чыгарабыз. Азыр торсундарын коебуз эми. Торсундарын коебуз. Мол жака ошол. Мол жерден сыртына чейин 13,70 болду. Анан узуну общий 18 болгон да. Мол жака чейин анан бунун үстүн мондай кылып туруп эле машина гараж кылабы. Короче, места бар. 4,5 метр. Бул жерден мына үйдүн кырына чейин 4,5 метр местасы бар. Бүгүн число 26 июль 2021 жыл. Ноокатта погода абдан сонун. Күн 40 градус жылуу болтат. Буюрса үстүн жапканда дагы общий акырында общий расходтор айтабыз мынча кетти деп. Анан сиздер дагы салсаңыздар болот. Ошого карап, эгер кичинерээк салсаңыздар эмне болот? Кичинекейирээк кылып эле же өзүңүздөрдүн мүмкүнчүлүгүңүздөргө карап, местаңыздарга карап салсаңыздар болот. Фундаменттин бийиктиги 60 болду. Эң бийик жери, эң пас жери 40 сантиметр болду. Туугандар, торсундары торс менен акурдулар бүттү буйруса. Мондай болуп торсундарды тиздик. Акурду койдук. Акурдун моолундойу 18 сантиметр болду. Бул жагы 15 болду. Бийиктиги 65, бул жагы 68 болду. Мына ушундай. Мына турбалардын аралыктары 1,5 метрден коюлду. 1,5 метрден. Могул главный эшиги, ортоңку эшик. Могул чекеде эшик бар, бул чекеде эшик. Могул бул жак 2 метр калды. Бул кой камаганга койгор алат экен. Койгоргон эшиги бияктан чыгат экен мекен. Мондайдан тосуп коет экен. Заалып, бул жака кой менен кирип, койдун эмес экен. Бул жак короче жол. Сиздер дагы салсаңыздар болот. Ушундай. Буюрса үстүн жапканда тартабыз. Үстүн кошуп бардыгын bir видео кылып чыгарабыз буюрса. Бүгүн число 28 июль болуп калды.
Мынеге достор, бізде біздің сарайыбыз бұйырса бүттү эле калды десе да болот. Аз иштери калды. Стяжкасы менен эле. Могул ичиндегиси шубага калды. Алдыга терезе коет. Мына күн тарапка. Üstü dağı kırışa jabылып бүттү. Seksen штук шипыр кетти. Вообще 8,5 миң кирпич эсептөө боюнча 2 тонна 300 цемент кетти. Акур сакурларына кошулуп вообще 3 тоннага жакын кетип калат экен. 2 тонна 800. Могул алды жагы бир аз 60 сантиметр чыкты. Эмне аркасы азыраак чыкты. Коңшу жака тамчысы азыраак түссүн деп местаңыздар болсо сиздер көбүрөөк чыгарсаңыздар болот. Могул ушундай болгон сарай. Бул толук жумуштар бүткөндөн кийин канча расход кеткен айтабыз. Ал ушуга чейинки расходдору примерно бир 200 миң кетип калды. 200 миң кетти окшойт. Ооба. Мына ичинки шубак менен могул стяжка, дерезе, эшиктер койгондон кийин толук расходдору буюрса айтабыз. Могул ушул сарай. Класс комментарий калтырып кетиңиздер. Сунуш пикирлериңиздерди айтып дегендей. Могул үстүнө 1-2-3 миң пресс басса керек, 2-3 миң пресс басып кетет буюрса. Могул жерден ошол пресс чөп жүргөнгө бесте калтырып койдук. Ушундай болгон сарай.